Мен силерге Кудай Теңирим берген мыйзамдар менен көрсөтмөлөрдү үйрөттүм. Ээлегени бара жаткан жерге барганыңарда ушуларды аткаргыла. Ушуларды сактагыла жана аткаргыла. Анткени башка элдердин алдындагы силердин акылдуулугуңар менен эстүүлүгүңөр ушунда. Алар бул мыйзамдарды угуп, ушул улуу эл гана даанышман да акылман да экен деп айтышат. Качан чакырса да ушунчалык жакын болгон биздин Кудай Теңирибиздей Кудайы бар улуу эл барбы? Мен бүгүн силерге берип жаткан мыйзамдай ушунчалык адилеттүү мыйзамдар менен көрсөтмөлөрү бар улуу эл барбы? Сак бол, жаныңды бек сакта. Өз көзүң менен көргөн иштерди унутпа, аларды өмүрүң өткөнчө жүрөгүңдөн чыгарба. Аларды балдарыңа, балдарыңдын балдарына үйрөт. Сен Хорепте Кудай Теңириңдин алдында турган күн тууралуу, ошондо Теңирдин мага, элди мага жыйнап кел. Мен аларга сөзүмдү айтам. Ал сөздөн алар жер үстүндөгү бүт өмүрүндө менден коркуп жүрүүнү үйрөнүшөт. Аны балдарына да үйрөтүшөт дегенин айт. Ошондо силер чогулуп келип, тоонун этегинде турдуңар. Тоо болсо асманга жете жалындап күйүп, булут жана караңгылык каптап турган. Ошондо Теңир силерге от ичинен сүйлөгөн. Силер анын сөздөрүн уктуңар, бирок бейнесин көргөн жоксуңар. Силер анын үнүн гана уктуңар. Ал силер аткара турган 10 осуяттан турган өзүнүн келишимин жарыялап, 2 таш лоокко жазган. Теңир мага ошол учурда ушул мыйзамдар менен көрсөтмөлөрдү силерге үйрөтүүнү буйруду. Аларды өзүңөр барып ээлеп ала турган жерде аткарышыңар керек. Хорепте Теңир силерге от ичинен сүйлөгөн күнү анын бейнесин көрбөгөнүңөр эсиңерден чыкпасын. Бузуктук кылып, балбалдарды, эркектин же аялдын түспөлүндөгү жалган кудайларды, жер үстүндө жашаган кандайдыр бир жаныбардын, асман астында учкан кандайдыр бир канаттуунун, жерде сойлоп жүрүүчү кандайдыр бир сойлоочу жаныбардын, жерден төмөн жаткан суулардагы кандайдыр бир балыктын түспөлүн жасабагыла. Асманды карап, күндү, айды, жылдыздарды жана асман кошуунун көрүп, аларга азгырылып, таазим кылып кызмат кылба. Анткени Кудай Теңириң аларды жер үстүндө жашаган бардык элдер үчүн жараткан. Силерди болсо Теңир өзүнүн эли кылып алыш үчүн темир эритүүчү мештен Мисирден алып чыкканын өзүңөр көрүп турасыңар. Теңир силердин айыңардан мага каарданып, мени Иордандын аркы өзүнө өткөрбөйм деп убада бергендиктен, мен эми Кудай Теңириң сенин энчиңе берип жаткан жер соорусуна кирбейм. Мен эми Иордандан ары өтпөй, ушул жерде өлөм. Силер болсо андан ары өтүп, ошол жер соорусун ээлейсиңер. Кудай Теңириңердин силер менен түзгөн келишимин унутуп, Кудай Теңириңер буйругандай бир нерсенин түспөлүндөгү жалган кудай жасагандан сак болгула. Анткени Кудай Теңириң жалмап салуучу от, кызганчаак кудай. Балалуу, неберелүү болуп, жер үстүндө узак жашап калганда, бузуктук кылып, бир нерсенин түспөлүн кудай кылып алып, Кудай Теңириңердин алдында ушундай кыянатты кылып, аны каардансаңар, анда силерге асман менен жерди күбө кылып айтып коеюн. Иордандан өтүп мураска ала турган жериңерден көп узабай айрыласыңар. Ал жерде көпкө турбайсыңар, кырыласыңар. Теңир силерди башка элдердин арасына таратып жиберет. Теңир силерди алып барган элдердин арасында азыңар гана каласыңар. Ал жерде адамдардын колу менен жасалган, көрбөгөн, укпаган, тамак жебеген, жыт сезбеген, жыгачтан жана таштан жасалган кудайларга табынып каласыңар. Бирок сен ал жерде Кудай Теңириңди издесең, аны табасың. Эгерде аны чын жүрөгүңдөн, жан дилиң менен издей турган болсоң, анда табасың. Башыңа мүшкүл түшкөндө, айтылгандардын баары башыңа түшкөндө, акыркы күндөрдө Кудай Теңириңе кайрылып, ага моюн сунасың. Кудай Теңириң боорукер Кудай. Ал сени таштабайт да өлтүрбөйт. Ал сенин ата-бабаларың менен түзгөн, анты менен бекемдеген келишимин унутпайт. Кудай адамды жараткан күндөн тартып, сенин убагыңа чейинки байыркы мезгилдер жөнүндө сура. Асмандын бир четинен экинчи четине чейин сура. Ушундай улуу иш болду беле, же ушундай ишти бирөө укту беле? От ичинен сүйлөгөн Кудайдын үнүн сендей болуп угуп тирүү калган эл барбы? Же болбосо өзүңөр көргөндөй, силерди Мисирден жазалары, жышаандары, кереметтери, согуштары, күчтүү колу, зор коркунуч менен алып чыккан Кудай Теңириңерге окшоп, кайсы элдин Кудайы өзүнүн элин башка элдин арасынан алып чыкты эле? Теңир гана Кудай экенин жана андан башка Кудай жок экенин билишиң үчүн сага ушуларды көрсөттү. Сени үйрөтүш үчүн асмандан үнүн угузду, жерде өзүнүн улуу отун көрсөттү. Сен анын үнүн от ичинен уктуң. Ал сенин ата-бабаларыңарды сүйгөндүктөн, алардын кийинки укум тукумун силерди тандап алып, өзүнүн улуу күчү менен Мисирден өзү алып чыкты.
Азыр көрүп турганыңдай, сенден көп, сенден күчтүү элди сенин алдыңан кууп чыгып, сени ал жерге алып барып, алардын жерин сага энчилеп берген. Ошондуктан азыр Теңир гана Кудай экенин, жогорку асманда, төмөнкү жер бетинде андан бөлөк Кудай жок экенин билип, көңүлүңө түйүп ал. Кудай Теңириң түбөлүккө берип жаткан жерде көпкө жашашың үчүн, сага да сенден кийинки балдарыңа да жакшы болуш үчүн азыр мен сага берип жаткан анын мыйзамдары менен осуяттарын бек сакта.